Туугандар, ассалам алейкум! Кандайсыңар, тынчсыңарбы, палбандар? Мага ошо Россиядан агаларым жазып чалып, анан Базар Коргондон, Акман айылынан Кочкорбек абам бар экен. Ошо илгерки легендарлуу палбандардын бириси, малында дүңгүрөтүп улак чаап жүргөн абам бүгүн 90дан өтүп калыптыр. Ошол абама бир кабар алып койчу, бир көрөйлү. Малында улак чаап жүрдү эле Базар Коргондун атынан деп. Ошол абама келип калдым мен, туугандар. Бүгүн 31-август. Абам ушу баласы менен, жээни менен отурган жеринен. Аба, кандайсызбы, аба? Жакшы, Кудайга шүгүр. Отурасызбы, зерикпей? Кудайга шүгүр. Небере чеберелерди багып. Кудайга шүгүр. Балдардын дворунда отурам. Канчага чыгып калдыңыз? 92. 92ге чыгып калдың. 92ден өттү. Кочкор абамы бир тарт дегендер көп болду да. Эр көрөйлү бир. Акманга барып келгендей бололу деп акмандыктар аса көп жазды мага. Анан табып сүрүштүрүп, акамдардын номерин жөнөткөн экен, бүгүн келип отурам. Жакшы, рахмат. Эр эски нерселерден эсте калды бекен бул? Кандай болду экен? Эми ушул улактагылар бар да жамынча. Бу жаштыктан баштайсызбы бир? О, армиядан келген малдан баштайсызбы? Мен армияга барганым жок. Мен улакка кеткенде аркасынан пияда жүгүрүп, пияда бара берчү элем. Калбастан. Анан апамдын бир ую бар эле, кунажыны. Анан ушуну сатып бир ат алып берген. 1800 сомго. Ушунан бери, Кудайга шүгүр, ушул күнгө чейин ат үзүлө элек. Бул канча жашыңызда болчу, аба, ошондо? 18де элем ошондо. Ушу 18имден баштап ат үзүлө элек. Паланчанын аты жакшы десе, ошону эм алып, пустанчаны машинеге эм алмаштырып алып бердим балдарга. Кайсы жакшы ат болсо алдык, Кудайга шүгүр. Азыр дагы балам да жакшы ат бар, чоң уулум мынабу. Жакшы ат бар мында да азыр. Мынабу эң кенжеси, бунда өспүрүм бар. Пышты. Ушу менен 18 жашыңыздан улак чаап баштадыңыз. Ушу 18ден баштап улак чаптык. Бирок биздин убакта жип деген нерсе жок эле. Ал чаңгек деген нерсе жок эле. Анан кийин бирөө түшө калып алып бербейт эле. Ушу өзүңө коет болчу аксакалдар, токто. Ону паланча булакка жетип калыптыр, ошо эңкейсин дейт эле. Бир бала бир чабенде кыймылдабайт болчу. Былк этпей турат эле, ошол жерден былк этпестен эңип салып кете берет элек. Эңип сала алса салат, болбосо чыгат. Эми азыр эми жиби деле, чаңгеги деле, бирөө болсо 5-6 түшө калат деле. Андай улак жок болчу биздин убакта. Могу Абдыкадыр палбанды жаздыңбы? Ооба. Жондо бир улак болуп калып, экөөбүз кыжыңдашып калдык. Ат салышып. Анан аксакалдар чакырды да, экөөбүз дагы, экөөң чаппайсың деди. Улак чаппайсың деди. Эмне жанжал кыласың деди. Сен о талдын тагына отур. Сен ону тыттын тагына отур деп, экөөбүз эки жерге отурдук, коюп, кың этпей отурдук. Улак бүткөнчө. Жок, бүткөнчө эмес, кой берди. Бир жарым саат, бир саатча кармады да. Анан аксакалдар биригип калды. Анан мен айттым, эми бизге уруксат берет десе, мен анан чакырып калды. Кочкор берке, Абдыкадыр берке деп. Барсак, урушпай чабасыңарбы? Болду, чабабыз. Эч жанжал жок чабасыңарбы? Жанжал жок чабабыз. Анан ошол жерден анан кийин бар ичибизде нары бери болуп турат да. Ичибиз түз эмес. Ооба. 5 катта сооруну мен таштап алдым. Ошондо анан ошондо таштаган сары тон азыр деле ал жерде Ысмайыл аксакал деген кийип жүрөт. Ооба. Бир айып постекти көтөрмөгө берип бердим. Көтөрмөдөн бир мейман келген масага бердим. Ушундай чапканбыз. Анан көтөрмөгө бардык. 21 атчан улакка. Барсак, ошол жерден кийин улакты мага түштү. Жакындан ана мен алдыман алып койду. Абдыкадыр деген бекен аты. Бир аксакал адам алды, ошого өңөр түштү. Анан биз алдын тосуп киргизбей койдук да койканага. Ошол жерден тосуздан кийин мен кайтадан эки торосуктан алып туруп, эки жолу силкип алдым, бияктан балдар тартып калышты. Апарандан кийин. Ушундай бир 30 метрлик айбан экен, ушундай сөрүсү бар экен. Ылдый жагына биз отурдук, жогору жагына алар отурду, Абдырахмандар. Анан мени чакырып калды: «О, палбан, берке», — деп. Анан кийин барып, анан кийин тизелеп, өзүм бийик болуп отурдум да, чоң болоюн деп. Ошондо ушу ийинен аран келдим ошол кишинин. Өтө чоң адам экен. Анан ошондо сураштырып отуруп: «Сенин бир жериңе таң койдум, балам, — деди. — Торпокту, — деди, — көбүлөрү бир колунан кармап эле тарта беришет. Сен эки колдон тең кармап силктиң. Мен оорлук кылып ала албадым. Болсо, мындайраак адам болсо, силкип алып кетсең болот сен», — деди. Ошо торпокту кармаганда эки толорсуктан тең кармаш керек деп ошол киши айтты. Анан ошентип, анан эрдин улагын чабып келдик. Бул аттардан бир бир айтып бериң ама, ооба. Биринчи атыңызды эстейсизби? Биринчи атым кайсы эле, кайсы эле? Тайне чоң энем алып берген. Жок, аны айттым го. Көп ат, сары аттар бар эле. Баягы эсте калган, алысыраак, узагыраак, көп убакыт чапкан аттарды. Эми узагыраак чапкан ат, көк ат чаптым Бишкектен алып келип. Анан машинеге алмашып, тор ат алып келип, аны чаптым. Анан мына балама бердим. Эми мен чоңоюп калдым, сен чап деп, анан чаппай койдум мен. Ноокенден кишиден алганбыз. Ноокенден. Бир жүгүлүгө алмаштырып. 500 сом. Бир жүгүлүгө алмашсак, атты бербестен кыйылып калды. Анан абасы «Бер эле, бер» деп атат. Анан аракты жакшы көргөн адам экен, жаныман 500 сом пул алып. Ыраазы болуп калды э. Анан ошо менен ыраазы болуп калды. Анан нече жыл чапты? 9 жыл чапты. 9-10 жыл чабышты муну балдар. Афганстанга. Афганистанга кетти акыркы. Акыры өзбекстандыктар келип койбостон, ошо Афганистанга кеттиби, Афганистанга ал кетти, торгой тору кетти. Анан Бишкектен өзүм бир көк ат алып келдим, стадион эме, өкмөттүн атынан, конзаводдон. Абдан жакшы чыкты бул дагы. Анан муну да анан алдык, алдык. Анан мына деп колхоз ошентип калган. Анан муну сатып бердик. Кыскасы, жакшы ат үзгөнүм жок, балам. Эми азыр ушул балам чабат. Бул балам кичине оорукчан болуп калып, муну чоң баласы чабат, неберем. Ал менин көңүмдөй кылып ошо чабат. Ушу эңкейет, эңкейген улакты алат, жип шу ана мына кылбайт, ушу эңкейген улакты көтөрөт эптеп. Ушу неберем, кудай кааласа, мени тартат деп, ошого бата берип жүрөм. Аба, бу эски абаларың көп да. Сиз 92-ге чыккан болсоңуз, мен интервью алган абалардын ичинен эң чоңу сиз болуп турасыз. Бул кайсы жерде, кайсы абалары менен улак чабып жүрдүңүз эми? Менин кайнагам бар эле, Кабыл деген палбан адам болчу. Ушул каяка болсо ээрчитип кетет болчу мени. Эч кимди ээрчитпестен, ушу улакка чабат деп, ушул кишини ээрчип жүрүп улакчы болдум мен. Ол киши 80 ашып, 90га жакындап өлдү. Менин бир тууган кайнагам эле анан. Камболот, Бекболотторду билесиң да, ошолор менен көп бирге мамиле кылып чагып кетти. Камболоттун Көзөтүп кетти. Камболот, Бекболоттун атасы Сатылган аке, дыйкан акелер биз менен жакын эле. Ушул жерге келип, чай ичип, биздикине болсо жатып, анан кетет болчу. Ушул кишилер менен да көп жүрдүм мен. Каерлик эле Камболот, Жамболот акелер? Нокен. Нокен. Нокенден, э? Эмеде, Бирликтен. Ооба, уктум эле, уктум эле, ошо бизден деп. Бирликтен болуш эди. Эми азыр эки баласы бар эле, экөө эми өлүп калыптыр. Айыл эми. Дыйкан экен. Дыйкан экен. Ооба, бу эски соорундардан айтың эми. Биринчи эми соорунга ілешип баштаган малдарды айтың эми, элдин көзүнө көрүнүп чабып баштаган малыңыз. Эски сорундан беш адамда улак болуп калды. Бир эчкинин баласын сайдым уштумдай эле. Ушунан таштап алдым мен. Биринчи сооруңуз эстейсиз? Биринчи сорун ошо эсимен чыкпайт. Анан Абдыкадыр экөөбүз, Абдыкадыр экөөбүз жакшы элек анда. Анан мен Абдыкадырга бердим: «Кой, сен мыймансың, биздин өзүбүздүккө караштуу болчу да, сен алып кет», — деп ага бердим эчкини. Ошондон ошого бердим. 3 сом пулу бар экен, үч. Жанынан ушу 3 сомду алып бердим. Болду, досум, болду. Анан бириндиктү эметип, анан эртеси ошолорду чакырып, Кадырбек, Шакир, Чолпонкул дегендерди чакырып, анан арак куюп бердим кечке. Анан ушу менен жүрдүк. Анан бул жерде мен эңип барып, Абдыкадырды кайта мингизип койдум атына. Тең туш адамдыкы эметпесин деп. Анан те эмедеги Ахматали Жаныек деген улак берип калды. Каренгенин башында. Анан ошол жерде экөөбүз эгишип калдык дагы. Экөөбүз дагы салды эле. Мени кайрып кетти. Абдыкадыр абамбы? Ооба. Түшө турган болуп калдым акыйкатта. Бирок атым өтө жакшы болчу мен. Ал Сараттын. Экөөңөр соперник болгон экенсиңер да, дос, а? Ооба. Анан ошо атты эптеп этсем, атым жаныма чембирек болуп ойлонуп кетип, оңолуп калды. Оңолгондон кийин моюндан алдым мен. Абдыкадырды. Анан ошол жерде эл ажыратып койду, койгула, койгула деп. Ошондо экөөбүз мурун жакшы элек, ошол жерден анан кичине айнышып калганбыз. Кийин унутуп бересиңер да эми, улакта ардеке болот да эми. Улакта ошондой. Урушасыңар, кайра жарашасыңар, дос болосуңар. Кайра көңүл жылып калат да баары бир. Чоң улак чабып жүрүп. Эми биздин убакта, мурунку убактарда эң чоң эле кой болчу. Азыркы төбөдөн эм кымбат болчу кой. Кой саят эле, коюн таштап алат эле, кечкисин таштайт эле, анан акча, анан кийин анча мынча саяк, килем, ушулар болот болчу. Мына азыркыдай сорун болгон эмес вообще. Машина дейм. Машина, төө жок, болгон эмес. Андан кийинки сорунардардын сал чоңоюп чоңоюп сорундар жанданып келип аткан маалда. Анан жанданып тайга таштадым, атка таштадым, мына балам төөгө таштады, тогузга таштады. Анан мен сал жашым жогорулагандан кийин ушуга актап койдум да, балама бере берейин, ушул ойносун деп. Кийин анан түзүк чаппай койдум чоң сорундарга. Мотоциклчи. Мотоцикл ушу ачыда эмеде Акчалууда бирөө улак берип калды. Мажи Сопу деген. Анан чоң соруну ошо мотоцикл болду. Бир катта чуңкур бар экен, дагы эле бар чуңкур, ошол жерге чабылат улак. Ошонун ортосуна түшүп калды. Анан мен чаптым, беш-алты атчан кирип бардык. Анан Дүйшө деген баласы кирди. Бир маалда анан Дүйшө көтөрүп баласын алып берди улакты. Өдөрө көтөрө бер дедим. Өдө көтөргөндө шарт эки колдон алдым дагы тизеге кадап чаап чыгып кеттим. Атым жакшы болчу, мөңкүгөн боюнча кетти. О, бир 20-30 жерге чейин сүдөрөлүп барды. Улакты кое бербестен. Анан колунан чыктан алып барып анан таштадым. Анан ошол жерде анан мен үйгө алып келбейт болчумун сорумду. Күйөө балам ошол жерде сага деп, ошол жерде күйөө балама таштап басып бердим. Рамы дагы эми эле турат ошол. Эстелик болуп тең. Анда биринчи техника сайылган жыл ошондо. 78-жыл экен да. Ошондон анан мага келип улакчы берген адам Нажи Сопу. Бир балдардын велосипед деп коюп, мени жаман кыйнап атат деп ошентип калды. Анан мага эч ким келип сураган деле жок. Ошо анда сорун дем көп сайып койдуң деп жанжал болот эле чоңдор тараптан. Элдер баягы машина минбей жүргөн маалдарда экен да маал да. Ошол убакта машина жок. Ошондо улак историясында биринчи жолу техника сайылган экен да. Ооба, ошо сайылган биринчи ошо мотоциклчи Нажи Сопу сайган. Жаңы мотоцикл. Ооба, жаңы заводский. Амалда мотоцикл эми элдин баарында бар эмес. Жок, мотоцикл жок болчу. Сары кагазы менен болчу да оролгон. Ошондой дең. Андан кийин канча жашка чейин чабып жүрдүңүз абаны? Мен тетектеп 80ге карата эле жүрдүм улакка. Анан кийин карасам сал болбой калды. Кийин 80ден деле чабам, кадимкидей эле чабат болчумун, бирок уулум жакшы чаап калды мага. Эми бул азыр кичине оорукчан болуп, ошо неберем өткөздүк улакты, кудай кааласа быйыл бир 50-60 эмеге долларга ат алып берем жакында. Бирөөнүн атын пайлап койдум. Өзүбүздүн атам жакшы ат. Өзүбүздү азыр. Неберемде жакшы өспүрүм бар, дагы неберемде дагы өспүрүм бар. Мында чоң ат бар, улака чабылып жүргөн. Ошондой дең, аба. Бу башка палбан абалар менен бери бир айтып кетиң эми, бир көңүлдө калган, бир улактын ортосунда тизеңерге тийип турган, эңилгенде атыңызды кармап турган, өңөрсөңүз жетелеп койгон абалардан барбы? Ленинскийде мугалим болуп иштеп калдым. Тагам Раис, ошол жерден эңишип калдык Маман деген палбан менен. Токтогулдук болот экен ошондо. Бир кем эликти экен ошол киши, бир здоровый адам экен. Анан ушуну эңишип калып, кудай жалган, мен кайрып кеттим. Аны арык бар экен, арыктан секирип өткөндө анын аты мурун өттү, мен тартканмайынча калып калдым. Бул бир болду. Экинчиси, Ленинский бай деген палбан бар, без размер деп коет эле аны, ленинскийлик болот эле. Райондун тоюнда ошол экөөбүз жеңишип калдык. Анан бир эле тартып алып койдум, жерге түшүп калды. Анан бир тай болчу, тайды мага берди. Нокен деп, нар жагы бир бөлөк, бери жагы бир бөлөк, Ленинский экиге бөлүнүп чапкан. Анан эме ал герой ким эле, ошол Ираиш болчу. Анан бир атын алып келип, мә, муну мин деди. Аты кичине, бирок семиз, токулган, калың. Мынтип карап турган, бул кичине экен деп мен ыңырканып калдым да. Ыңырканып калсам, бизде азыр кылабыз, жылообузда кудай карап турат, биз жылообузда кызыр бар, мен, мен, мен деп ушундай деп айтты. Анан мен деп минип эле алганда эле кыз болсо экен, тартып эле алып койдум Акилбайды. Ошондой болду дең. Бир күчтүү палбандардан бир айтың, аба. Күчтүү палбандардан? Эл таан бере турган палбандардан айтыңчы. Күчтүү палбандардан интернатта Мурза деген бар болчу. Бул палбан адам эле, улакаям жеңишке түшөт эле. Анан ак тоокто алиги эме Мусабанбы? Мусу бар эле, Мусу. Анын укасы бар эле, Рысбек деген жанжалкач. Наркы эме Караматтагы поворотто. Шамшы. Шамшы эмес, берки Шамшы эңкейбейт болчу, улак аттап салып туруп, берки эңкейип калат эле. Ошолор чабендездер, ошолор эле. Эми азыркылар эми паланча деп болбойт, азыркылар чабендез эмес. Мен азыркыдан ушу көөнүм, өзүмдүн неберем жагат, ушу эңкейет, эңкейип, эңкейет. Өңөрөт тең. Эңерип туруп ошо алып атат, кудайга. Аба, бул каяктарга чейин бардыңыз улак чабып? Улак чабып Бишкекке чейин бардым. Бияк кошуна жактарга өттүңүзбү? Өзбекстанга өттүк. Өзбекстанга өтүп, өзбектер бир торпокту ким беш таштаса, ошол алып кете берет деп койду да. Анан буйрубаса, мен таштап алам деп ынтылып жүрөм. Биринчи эле таштадым. Мен таштагандан кийин Бекибай өспүрүн убак, эки удаа таштай берди. Анан ошол мен төрт таштадым, ал беш таштап, улакты Бекибай алып кеткен. Бекибай акыйкатта палбан. Көк Алмадан. Көк Алмадан Бекибай болду, болду. Ошого барсаң болот азыр, ал Кыргызстан боюнча тогуз жолку чемпион эңиштин. Ооба. Улактын да чемпиону. Эми азыр баласы чапчу эле, баласы эми былтыртан бери түзүк чаппай койду. Ушу балам. Бу Болот абам сизден сал жашыраак экен да. Менен жаш, 10 жаш, 10 жаш кичүү. Бу тор атын элдин баары мактайт. Сиз дагы бир айтыңызчы, тор атын кандай болчу? Мактайт. Тор аты жылкыда жок. Акыйкатта. Андай ат азыр жок. Эч кимде. Эч кимде жок деме? Кандай жыйын болсо кирип, ошол жерде буруп киргенде, канча ат болсо куйругу менен алды менен тегеретип ачып коет ошол жерде. Палбаны палбан, жакшылыгы жакшы болчу. Эми ошого насип экен, 500 сом пулдан качып мен албай койгом ошону. Ошол атты? Ак Тооктон. Ошол жерде. Биздин алиги Жоро деген жезделерибиз бар, ошо ушуну алып кеткен курска, ушу жакшы ат эле чыгат деди. Менин досум Абдыкайыр экөөбүз бардык, үйүнө барсак, арык экен деле. Анан зоңкуюп турган экен, ушу алгын, 500 сом пулдан качпайт эле. Болбойт мунубуз деп албай баса бергем. Анан кийин бир 15 күн, 20 күндөн кийин Болотбек барып алып келген ошо пулга. Айткан пулун алып келген. Айткан пулуна. 5000, э? Болотбек. Ооба. Болотбек алгандан кийин бир колу ишип кетип, мындай болуп кетип туруп калды аты. Ошону көрүп, вай, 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 ырас эле албай койгон экенм деди. Бир 2 айча былкылдатпай бакты. 2 айча баккандан кийин анан аттын буту оңолуп кетти. Анан эле ат болуп калды да. Сиз 4500 кылган экенсиз барбы ошо? Ооба, 4,5 кылган. Насип экен да эми, Болот аба насип кылган экен да. Ооба, бул барып эле 5000ге. Мени мага эски сүрөтүн жөнөттү аба. Ошо келгенде билбейм кандай фотоаппарат болгон, амалда ошо менен тартып койгон экен. Ошол ат жаңы келгенде экен. Арык болчу. Ооба, ошол маалда эле килейип турат эле экен, жашында эле. Сөөгү чоң болчу, өзү арык эле да. Анан ошо жазы менен багып берди күзгө чейин Болотбек. Кыйын таптайчы экен да. Ооба, Болотбек күзгө чейин багып бергенден кийин ат болуп калды да. Анан буга Өзбекстандан 31 Волга келди. Мына Волганы ал, үстүнө каалаган пулуңду ал деп. Анан өзбектерге, анан биздин угушубуз эми. Анан аялы айтыптыр, аялы жакшы аял болчу. Билем аны. Эй, Болотбек, ушул ат менен сен Болотбек болдуң. Ошого сатып берсең эле эмне болуп калат? Бир машинеге, бир темирге деп. Ошентип аялы саттырбай койгон. Анан кийин ошо боюнча саткан жок. 20дан ашты да, 26 ушуларга чыккандан сатты. Ошондой болду эми. Сиз өзүңүз ушундай ат жолугуп калыптыр да сизге бир. Көп жолукту мага. Тор ат жолукту, көк ат жолукту, бир күрөң атым жолукту, торгой тор дегенден жолукту мага. Сиз алыс минбедиңизби? Баасына чыкканда берип аттыңызбы, кайттыңыз сиз? Эмне? Сиз бир атты алыс минбедиңизби, ушу баасына чыкканда берип аттыңызбы атты? Эми мага кардал көп келип атты да. Өзбекстандан келет, анан бул балам эмне кылат десем, ата сата берейин дейт, анан сатып беребиз. Башка табабыз дейт. Башка тандап аттарды алып жүрдүм. Көп жыл эле чабып атты. 3-4 жыл, 5 жыл. 9 жыл минген тор атты. Жерде атыбызды айтсаң, илгерки, илгери биз жаш болдук жерде.